Азамат Байматов, балам, мен сени WhatsAppтан көрүп, сага жана баардык кайрымдуулук фондко колду сунган кыргыз жарандарга миңден бир ыраазычылыгымды билдирип кетем жана батамды берем. Сени менен эл үчүн кызмат кылган жигиттерге менден салам. Ошону менен бирге азамат, сага жана кыргызмын деген жаранга каалоо тилек арнап жазган ырымды кабыл алып жана жеткизип коюңарды суранам. Аллахым өзү колдосун. Азамат, менде элден чыккан бир чыгансың, кыргызмын деген балдар сени тартсын. Көбөйсүнчү элибизде сендей бала, эч качан муңайбасын эне ата. Азамат, ооздон чыккан сөздөрүңө мекем турчу, балам ай, түбөлүккө. Канчалаган элиңе наала болбой, кыргыз элиң жашасынчы жүрөгүңдө. Азамат, окуп койчу жазганымды, силер үчүн элиңер бүт ыраазы. Жардам берип сүйүндүрдүңөр, чынын айтсам, кыргызың арылсынчы муктаждыктан. Сүйүнүчтүн көз жашы кандай сонун, сүйүндүргөн азамат, аман болгун. Алла берген перзентиң сени тартып, жүрөгүңдө сабыр менен иман болсун. Азамат, сени менен иштегендер элиң үчүн ишенимге бүт кирсеңер, колдосунчу баарыңды жаратканым. Бир өмүргө кыргыз элиң сыймыктансын. Азамат, эмгегиңди эл баалайттыр, сени та көргөн жаштар уялаттыр. Иман берсин баарынан жүрөгүнө, Аллахымдын жолуна бир басаттыр. Азамат, энелердин бири менмин, чын жүрөктөн мен сага бата бердим. Айткан деген сөзүңө толкунданып, укпаганга угузам сыймыктанып. Азамат, кубаныттың го канча элди, бүт элиңе өз баладай болдуң эми. Кыргызымдын жүрөгүнө иман толсун, Аллахымга чексиз гана шүгүр болсун. Ананайын, азамат, аман болгун. Бул ырды жазган энеңер 64кө чыкты, билсеңер. Амандык тилейм баарыңа, ушундай бойдон кетсеңер. Кыргызмын, кыргызым кор болбосун бөтөн жерде, бири бириңди колдой жүрчү алың жетсе. Кыргызым кайда болсо аман болсун, кыз уулуңда кыргызым намыс болсун. Кыргызымдын кыргыз намы булганбасын, кайда болсоң бир жакадан бир баш чыгаргын. Кайрымдуулук күчөй берсин жылдан жылга, күчтүү болгон кыргызым, эч талыкпа. Кайрымдуулук фондуна колду сунган кыргызымда көбөйсүнчү мындай чыган. Адамды кубантырган кандай сонун, кыргыз калкы эч качан кор болбосун. Пенделе пендесинин кыйналганы ушунчалык, кудайымдын сыноосуна биз чыдайлык. Кайрылгыла, карап турба, кыргыз элим, тапканыңа кудай берсин берекесин. Жолун таппай канчалаган кыргыз жаран, жетелеген адам жок, чынын айтсам. Эне атанын эмгегин актай албай жүрүшөт го, өзүн бакпай, эмин таппай. Бөтөн элге, бөтөн жерге кетти элим, жумуш таппай жүргөндөргө эмне дейсиң? Өз элине кылса болмок кызматтарын, ким угат да, ким башкарат армандарын? Балдар кетти акча үчүн аргасыздан, небере багып эне ата зыркыраган. Түнү бою уктай албай тынчы кетип, тагдырына өтө кыйын капаланган. Кыргызмын деген пенде, көңүл бурсаң, боор эзилген бир энеңер ырды жазган. Кайрылгыла, кыргызым, өз элиңе, биргелешип кызмат кылчы өз жериңе. Кыргызмын деген жаран, бириккиле.